Мекендештер, ассалам алейкум! Бүгүн пятница, 18 июль, саат 11:30 болуп атат. Так, саат 11ден 20 мүнөт өттү, жигиттер. Бул видео качан чыгат, точно билбейм, но эртерээк аракет кылабыз монтажга. Азыр машинага шторкаларды коюп туруп, туугандар, мына шторканы койдум. Эшикте ысык болуп атат, өтө страшный. Шторканы коебуз, туугандар. Так, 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 давай. Шторканы койдук, жигиттер. Бисмилля деп туруп, азыр силер менен бүгүн иштеп, жумушту көрсөтөйүн, а кандай болуп атат Москвада иш. Так, туугандар, машина даяр, бар жок сонун. Фотоконтролдон өтүп койдум. Баланс 0, приоритет 29, потому что заказдар, принцип заказ минус 5. Карагыла, еще баягы жок менде неле реклама, Яндекс рекламасы приоритет минус берет. Детский 8 балл, закон, серебро, рейтинг 495тен өйдө, эксперт. Короче, рейтингди көрсөтөйүн. Рейтинг түшкөн жок, туугандар, менде. Мына 5 рейтингде турам. Тариф комфорт плюс. Москвада кайф барбы шаха дегендерге, мына, туугандар, бүгүн насип кылса, кайф бар, жигиттер. Бүгүн пятница го, пятница, жумуш жакшы болот, туугандар. Жумушту баштайлы болсом, а биринчи заказ алып кеттик. Так, туугандар, азыр Белес паркка келип калдым эле. Силерге өтө сонун возможностторду айтып берейин. Кеттик, азыр жакеден сурайбыз, кеттик. Жаке, ассалам алейкум! Алейкум ассалам, кандайсың? Иштер болуп атабы? Жакшы, жакшы. Кандай болуп атат? Болуп атат акырындап. А таксисттерге мен өзүм деле силер менен чогуу иштешемге көптөн бери. Мына путевканы электронный ушул жерден алам да, жигиттер, бесплатный берет, и ушул паркта иштейм чогуу. А силерге жаке баардык информацияларды айтып берет. Айтып берчи таксисттерге. Ассалам алейкум, мекендештер! Биздин паркка кошулуңуздар. Эгерде мындай эле кошулсаңыздар, 1%, эгерде путевой лист электронный алсаңыздар, бесплатно беребиз, болгону 2%. Андан тышкары дагы бизде арендага машиналар бар, выкупка машиналар бар. Андан тышкары дагы азыркы эң эле көйгөй болуп аткан бул неме, аттестация болуп атат. Аттестацияны очный, дистанционный, любойун өтүп беребиз. КИСАРТ жактан эгерде проблема болуп атса, жардам беребиз. КИСАРТты неметип ачып, лицензия, страховка, ОСГОП, баардык документтерди жасап беребиз. Кандай проблема, документ болсо, сен лично ушул жерде решать этип бересиң. Жанагындай тарифтер да култанып калса, мисалы, комфорт, комфорт плюс ачыш керек болсо же блокировка болуп калган болсо, ошолорду дагы ачып беребиз. Мына силерге келди, силер таксопаркыңарда подключение болуп иштеп атат. Канча процент болот и путевка электронный бесплатный деп, ошолорду айтып берчи мына таксисттерге өзүң. Кандай проценти? 2% болот, путевка бекер болот. Электронный. Ооба, бир айда бир жолу келип өтүп турат, эч кандай проблема болбойт. Машинасын текшерип, телефондон эле көргөзүп. Өзү эле мына жерде отуруп эле 2 мүнөттө өтүп коет. Жигиттер, мындай да, карагыла. Ушул паркта иштесеңер, 2% алат, если электронный путевка алсаңыздар. А если путевка өзүңөрдө болсо, 1% паркка подключение кылса болот, туурабы? 1%. Путевка электронный, башка жерде азыр путевканы бир тасың, акча сатат, андай кылат, барасың, времяң кетет. Мына жерде паркка подключение болосуңар, силерге жардам берет, бар жок, КИСАРТ, писат, кандай документ болбосун, туугандар. Блокировка болгондо комфорт плюстерге айттым. Келип, мына уютно ушул жерде, мына скамейкада отуруп, өзү Жанат тааныйсыңар, өзү ютубта жүрөт го, өзү жүрөт, лично ушул системада иштеп, силерге бар жокту кылып берет, жигиттер. Адрес менен району каерде, ошону айтып койсоң. Район Алтуфьевский район, адрес Путевой проезд 52. Короче, экранда номер калтырып коебуз, таба албаган, билбегендер лично сага чалып. Ооба, чалып, жазып сурай берсеңер болот любой время. Кыргызстандан келип аткандар, документи КИСАРТ баягы кыла албагандар, лично ушул номерге чалгыла. Мына ушул жерде силерге полный готовый документ кылып туруп, такси чыгарып берет, жигиттер. Полный бар жокту даяр кылат. Ушундай 2% парк, подключение электронный бесплатно. Пачин, туугандар, биринчи заказ. Что-то короткий болуп калды го. 3 минут 512 сом. Кеттик, дальше заказ күтөбүз. Погода Москвада бүгүн. 25 эле болуп атат, а так 2-3 күн алдын 35 градус болуп атты эле, жигиттер, 35 болуп атты эле. Дагы бир заказ алып келдим, 1200 сом. Бир заказ берди эле, отмен кылбаптырбы? Отмен кылбаптыр, а отмен кылбаптыр. Навигатор жаман катып атат, туугандар, айтпагыла, навигатор жестко катып атат. Центрде эптеп септеп иштеп атабыз да. Эми кантип иштеп атасыңар дегендерге, бул заказды 300 метрден бериптир, туугандар. 1:45 менен алдым эле. Погода маза болуп атат го, жигер, кайф болуп атат го. Өтө эми жеттим, эми эмне ойлонуп атасың? Жеттим, калдыр баш. 1731 сом. Эми заправка издейли, туугандар. Заправка амине лайктар болду. Заправка издейин. Ближайший кылып туруп азыр. До полного куям го, туугандар, толтуруп куям го. Мына, ох, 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 өлдү, өлдү. Бул жетим өлдү, туугандар. Блин, кичине акып кетти да. Короче, до полного куйдум, туугандар. 3073 сом болуптур. Короче, 52 литр. 52 литр дейт, туугандар. Мынаны карагыла. Ох, ох, таксисттердин мечтасы полный заправка. Зыңк, настроение дагы зыңк иштейсиң го, полный заправка болсо. Не дедиңер? Мына таксиде эле заправканы кылып коюп, эс алып окшойт, по-моему. Биз да парковка кылып туруп, эмнеге? 5 минут перекур кылайлы, а, жигиттер. Заправка полный бак болсо иштегиң келет го. Маза го, туугандар. Так, кеттик. Эс алайлы 5 минут, анан жумушту баштайбыз. Жигиттер, билбей иштеп жүрө берипмин да. Азыр парктан чалып калып, шаха дейт. Машинаны майын алмаштырышы керек дейт. Саат көрсөтөйүн, саат канча болду, жигиттер? Мен иштеп бүгүн пятница жүрө берипмин, машинанын майы эсте жок да. Мынаны көргүлө саатты. 7:30 болуп атат. Эми 4 заказ 5400 иштеппин да, туугандар. 5400 иштеппин. Азыр паркка барып, машинанын майын алмаштырып, кепке жаңы алдым, жигиттер. Сразу эле алмашып алдымбы? Паркка барып машинанын майын алмаштырайын. Анан жумушка кайта чыгабыз. Азыр кечинде уже паркта эле жабылып атат. Мен айтып койдум, мен күтүп тургула, мен алмаштырып алайын бүгүн деп. Ушундай видео, туугандар. Өзү последнее время мындай, последнее время, туугандар, мен полный сменаны тарта албай атам, потому что убакыт көп кетти, жумуш менен болуп, тияк бияк болуп, убакыт жок да, короче, убакыт болбой атат мына видео тарткан. Ушундай. И желание деле болбой атат өзү видео тартканы. Айла жок эле тартып жүрөм. Эми силер колдоп, лайк басып атасыңар, ошого эле мындай өзү сүйлөм десем сөз көп. Короче, машинаны даяр кылып койгом да, азыр паркка барабыз. Мына дөңгөлөктөр дагы чернитель менен капкара кылып койдум, туугандар, карагыла да мына. Капкара кылып мындай скромный машина кылып койдум. Аз барып машинаны алмаштырайын, анан секин жумушка чыгам. Ушул жерден видео түгөтүп коеюн, туугандар. Дальше уже тартпай эле. Дальше тартпай кое берейин. Болушунча көрсөтүп кое берейин силерге. Туугандар, баардыгыңарга чоң рахмат. Видеоду до конца көргөн үчүн, канча иштейт экен бүгүн пятница шаха дегендер үчүн. Кийинки видеолордо көрсөтөм, сколько заработал там, сколько, канча иштедим, ошолорду көрсөтөм. Просто азыр кичине аренде болуп, убакыт болбой эле, болгондо эле тартып эле киргизип атам, жигиттер. Эми болгонун көрүп тургула. Ушундай видеоду түгөтөбүз. Ассалам алейкум, туугандар, баардыгыңарга, такси жамааты. Анан көбү сурап атат менден: «Шаха, документ эмне болуп атат? Шаха, трудовой договор эмне болуп атат? Прописка, регистрация эмне болуп атат? Башка нерселер Москвада кандай болуп атат?» Туугандар, документ боюнча мен силерге информация точно бере албайм, потому что документти билбейм мен, вообще кызыкпайм, билбейм, айта албайм. Ошон үчүн силерге билбеген нерсемди айтпай эле кое берейин. Азыр билем деп бир нерсе айтып койсом, анан эртең туура эмес болуп калса, өзүм уят болом. Ошого айтпайын силерге, билбеген нерсени айтпайм да, туурабы? Ошондой. Дагы эмне дейм дедим эле, сөздөр бар эле, че-то эстен чыгып калдым да. Камераны жакканда сөздөр эстен чыгып калат да. Ошондой, барсак болобу Москвага дегендер, жигиттер, келе бергиле смело. Документти зың кыласыңар, квартираны аласыңар, машинаны арендага аласыңар, иштеп жүрө бересиңер. Ассалам алейкум. Ушундай, туугандар, все, эч кандай кыйынчылык жок. Правада 3 жыл стаж барбы, Яндексте иштегенсизби, иштеген эмессизби, айырмасы жок. Главное, иштешти билсеңиз болду. И Москвада навигатор катып атат, Москваны билбейм, андай мындай дегендер, жигиттер, Москваны эч ким билбейт, баардыгы эле келип ушул жерден өргөнгөн. Даже мен деле Москваны азыр канча жыл жүрсөм деле билбейм, только через навигатор айдайм. Навигатор катып атат, ну эптеп септеп иштеп атабыз, жигиттер. Ошого ойлонбой келе бергиле. Москва чоң, баардыгыбызга жетет. Смело келип, смело жумушту кылып, дальше жүрө бергиле, жигиттер. Ушундай. Видеого лайктан басып койгула, а, туугандар. Ушунча убактыңарды кеткизип менин видеомду көрүп атасыңар, чоң рахмат. И дальнейшем видео тартып жүрө беребиз. Ассалам алейкум.